Дайым ушундай жакшылыктарга кызмат кылган. Баарыңарга кабыл болсун. Bismillahirrahmanirrahim. 18 000 баламды жараткан Аллах Таала шексиз мактоолор жана шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз, биздин жол башчыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга, анын үй бүлөсүнө жана сахабаларына саламдар жана салаваттар болсун. Аллах Таала баардыгыбызды кулум десин, пайгамбарыбыз баарыбыздын үммөтүм десин, баарыбызды шапаатынан кур койбосун. Аллах Тааланын үйүнө барып келдик. Ушу дүйнөнүн төрт бурчунан ар түрдүү элдерди көрүп келдик. Баардыгы бир тилде сүйлөйт экен. Ал жерге барганда «Аллаху амин» деп ыйлайт экен, жалбырат экен, жалынат экен. Биз дагы ошолордун бири болуп, элибизге, журтубузга, бала чакабызга, үй бүлөбүзгө тынччылык, жакшылык тилеп келдик. Тилектерди кабыл кылуучу журт экен ал жер, пайгамбарларыбыздын журту экен. Ошол журттардан сиздерге салам айтып келдик, сиздердин саламыңыздарды жеткизип келдик. Аллах Таала баардыгыңыздарга ошол жерлерге барыштыкты насип кылсын. Акыретте пайгамбарыбыз баарыбызга шапаатынан кур койбосун. Баардык элдин, журттун да баардык жакшылыктар болсун. Аллаху акбар.